было решение по 18 человек людям. По 19 сначала. Человек. Сначала по 19 было. Удовлетворено было по 18. Ничего, по 19 я написал. 19 вы здесь потом написали. Да. И после этого вы вынесли решение. Было 18 вы именно потом. Вынесли после все, этого. Как вопрос исчерпан? А законность? А где законность? Текебаев менен Чотоновтун иши боюнча шаардык соттогу биринчи отурумда соттук коллегия райондук сотто суралбай калган 19 күбөнүн көрсөтмө берүүсүнө макул болгон. Бирок бүгүнкү отурумда сот ал чечимин четке кагып, Мегакомдун мурдагы башкы директору азыр камакта отурган Азамат Мурзалиевден башкасына макул болгонбуз деп чыкты. Буга байланыштуу жактоочулар Мурзалиевдин негизги күбө жана анын көрсөтмөсү иш үчүн маанилүү экенин айтышып, аны конвой аркылуу алып келүүнү уюштуруу өтүнүчүн келтиришти. Өтүнүч канааттандыруусуз калды. Я заявляю ходатайство, потому что я имею право заявить ходатайство. В связи с чем я прошу удовлетворить данное ходатайство, заявляю его, чтобы Мурзалиева доставили и доставку Мурзалиева поручить стороне обвинения, так как мы не можем проехать в места лишения свободы, и нам его никто не даст, только по повестке суда. Дайте, пожалуйста, повестку суда, потому что именно суд рассматривает части объективности для всесторонности. Соттун жүрүшүндө күбөлөр сурала баштады. Кезектеги күбө 2010 жылы Текебаевдин айдоочусу болуп иштеген Алмаз Мамырулуна прокурор Бекжан Маматбаев. Текебаев 13 майда Супарага түштөнүүгө барганын айткан. Супарага барганда жанында белеңиз деп сурады. Бул суроо залда чуу жаратты. Кечкечибиздин көрсөтмөсү бар. 13-үндө Супарага обедке барганмын деген Ваша честь, введение в заблуждение, прошу сделать. Такого не было. Карапурлян не было такого. Такого не было, ваша честь. Ваша честь, вот теперь делайте замечание. Согласно 191 статье... Жактоочулар Текебаев эч качан мындай көрсөтмө бербегендигин айтышып, чагымчылдык жасап жатат дешип, прокурорду ишти кароодон четтетүүнү талап кылышты. То есть өзү ойлоп таптып суроо берет. Всячески хочет, чтобы свидетель... Томго чейин көргөн жок пайыз. Исказил свой, то есть искажает свой вопрос и искажает вообще ход дела. Извините, ваша честь, я еще прошу посмотреть данное показания, там он еще чуть-чуть майтрол, ищите гидю. В связи с этим, ваша честь, прошу его отвести и полностью поддерживаю своего коллегу. Ваша честь, это нарушение, это полное нарушение законодательства. Зачем он так делает? Зачем вводить и вас в заблуждение, и всех здесь, присутствующих в зале? Смотрите, ну нету в этом, вот он стоит. Уят-то мандай. Соттун жүрүшүндө Текебаев райондук сотто суралган 4 күбө Эльмира Ибраимова, Кеңешбек Дүйшөбаев, Болот Шер жана Нурлан Сукеновдун көрсөтмөлөрү протоколго жарым-жартылай түшүп, өкүмдө таптакыр эле эске алынбагандыктан аларды кайра суроо өтүнүчүн келтирди. Мындан тышкары интернетте тараган аудио сүйлөшүүсү менен элдин түшүнбөстүгүн жараткан Бекназаровду дагы суралсын деди. Сот Адис Момуналиев өтүнүчтү канааттандырды. Мамлекеттик мүлк фонду номер 44-чү декрет таткарып, акционер катары акционерлердин жалпы жыйынын чакырыш алардын милдети болгон деп убактылуу өкмөт мүчөлөрү катары мындай айтышты. Ал протоколдо да жок, булардын маанилүү жок да иши үчүн өкүмдө дагы жок болуп атат. Анан Кеңешбек Дүйшөбаев саат 2 жыйналыш башталды. Мен башында катыштым, Чотоновду Текебаевдер бар эле, анан мен чыгып кеткем. Төрттөрдөн өткөндө келгем. Чотонов аэропорту кеткен экен, Текебаев ошол жерде болчу деп айтканда. Бул протоколдо дагы жок, өкүмдө дагы жок. Мындай абдан маанилүү, тартиптүү адамдардын айткандары да. Ошондуктан ушул жагдайды бизде стенограмма бар, алардын аудио записи бар. 10 жыл өткөндөн кийин, 3 жыл өткөндөн кийин муну мен талаш кийин да тастыктаса болот башка инстанцияда. Ошондуктан ошондой бизде документтер болгондуктан бул жерден угуп
таптап, сол тостун өкүмүн өзгөртүүлөрүн киргизип, бул жерде силердин пикирин эске алыш керек деп эсептейм. Анан Бекназаровду дагы чектип берсеңиз. Бүгүнкү жараянда баары болуп 5-6 көө суралды. Алар 2010 жылдын 13 май күнү Текебаевке кандай шартта кайдан жолугушкандыктарын айтышты. Калган көөлөр кийинки отурумда суралмай болуп, сот 12 сентябрга белгиленди. Динар Турдугулова, Ринат Эляманов, Жалбырактыгы.